Акыркы суроого жооп беребиз. Мусулман адам Куран ва Сүннөт менен жашаш керек бы? Жо Кыргызстанды закону менен жашаш керек бы? Биз кайсыл бары менен жашайлы дейт. Урматтуу бир тууганым, колуңа келгениң менен жаша. Ошол Куран-ы Каримдин шариятын өзүң үйрөнүп билесиң. Ошол биздин баш мыйзамда дин түзүү эркиндиги берилген. Сакалың каласаң бул жагыңа, каласаң бул жагыңа кой. Биздин Кудайга шүгүр өлкөбүздө антип кайсарлык кыла бербегин сен. Сен антип кайсарлык кыла бербегин. Ошол сен жашап аткан жердин 2 метрдин ар жагындагы башка мамлекетте минтип сүйлөмөк турсун, ак топуну кийип мешитке бара албайсың сен. Ушул Кыргызстандагы болуп аткан ушундай бир ынтымак, биримдикти сага окшогон жүт бузарлардын бардыгы чыгара турган болду. Бизде канча жашаш керек? Дагы эмне кылсын жана? Атамбаев дарыяттыга суу куюп, Текебаевдин сакалын тарап бериш керек келип алып туруп. Намаз окуп атасын, мечит толу адам, даавачын топтоп алып басып жүрөт. Ак үйдүн астында намаз окуп атасын, аялын керек болсо капкараңы паранжы кийип алды. Дагы сага эмне кылыш керек болот? Дагы эмне кылып бериш керек сага? Акыр ошентип таалим боло берсе, таалим боло берсе бардык ордуна келет го. Ошого карабай туруп эле дин менен жашаш керекпи? Муну менен жашаш керекпи? Сен биринчи акыл оңдоп алгың сен. Кудай талам сага берген жакшылык нематка шүгүр кылбасаң, аны дароо алып коюшу мүмкүн. Дагы эмне кылып бериш керек сага? Аштап келип өзүңө куюп бериш калды, мен жеп алдым сага. Мечиттериң ачык, илим алып атасың, ажыга калашынча барып атасың, кыйкырып атасың, айтып атасың колуңан келишинче. А мен бияка чыгып алып өзүм толтуруп сүйлөп атам бирден. Дагы сага эмне керек болот? Ошентип тарбияланып барыш керек же бир күндө барды келип калыш керек болобу сага? Анда бар ошо Багдадиге барып кошулуп ал. Ошол жерде сага окшогондо толтура бардыгы чогулуп, ошол жерде бардыгы жүрүшөт. Кудай талап шерменде кылбасын. Раббана атина фид дунья хасана ва фил ахирати хасана ва кина азабан нар.